бүгүнкү биз тааныша турган проект. Ош мамлекеттик университетинде Европалык комиссиянын жана Европалык аткаруучу агенттиктин жетекчилигинде Erasmus Plus программасынын институционалдык мониторинги өткөрүлдү. Ал үчүн алардын билим берүү жана маданият боюнча долбоорунун жетекчиси Мария Соль Домингес барады. Erasmus Plus улуттук офисинин координатору Гүлнара Исаева окуу жайга расмий иш сапары менен келди. Анда евро биримдик Erasmus Plus программасы окуу жай менен бирге ишке ашырылып жаткан долбоорлор боюнча баяндамалар жасалып, ишке ашкандардын туруктуулугун жакшыртуу боюнча жыйын өттү. Гүлнара Рыскуловнага да терең ыраазычылык билдирем. Биз бул проекттерди ишке ашырууда катуу, объективный, постоянный контроль алып жүргөндүгү үчүн бүгүнкү результаттарды көрсөтүп жатабыз. Жыйындан соң Green KG долбоорунун алкагында математика, физика, техника жана маалыматтык технологиялар институтунда санариптик инновациялар борборунун ачылыш аземи болду. Борбор IT тармагына керектелүүчү жабдуулар жана акыркы үлгүдөгү техникалар менен жабдылган. Мария Соль өзү ректорубуз менен кошо келип ачты. Бул жерде жаңы санариптик технологиялар менен жабдылган программалоочу атайын дрондор, дубалга печаттоочу принтерлер. Бул жерде эми студенттерибиз ушул программаларды түзүп билим алышат. Жолугушуунун жүрүшүндө коноктор табияттануу, дене тарбия, туризм жана агрардык технологиялар институтундагы эко-инновациялар борбору менен таанышты. Бул жай Green KG долбоорунун алкагында түзүлгөн. Борбордо суу ресурстары, айлана чөйрө жана ага байланыштуу тармактардагы изилдөөлөргө керектелүүчү аппараттар бар. Мындан сырткары чакан китепканада жайгашкан. Көп түрдүү анализдерди жасайт. This lab equipment is very mobile. Образовательная программа медтехника. Коноктор Акбора кампусуна барып, медициналык клиника жана эл аралык медицина факультети менен да таанышты. Бул жерде Erasmus Plus программасынын колдоосу менен тамак аш лабораториясы ачылды. Анда эт, сүт, нан, кондитердик азыктарын, консервалар жана гүл азыктарды өндүрүү боюнча лабораториялык иштер жүргүзүлөт. Мен Ошмуда 2016 жылдан бери ишке ашырылып жаткан долбоор менен таанышып, мониторинг кылуу үчүн атайы илимий максат менен келдим. Бул университет Erasmus сыяктуу программаларды жүзөгө ашырган абдан активдүү окуу жайлардын катарын толуктайт. Мен долбоордун натыйжасында жаңы лаборатория жана кызматтардын пайда болгондугун университетке тийгизген жакшы таасиринен көрүп абдан кубанып турам. Мен үчүн биздин долбоор кандайча ишке ашканы жана жыйынтыкка жетишип, Ош мамлекеттик университетинин Европа университеттери менен алакасын бекемдеп, эл аралык деңгээлге чыгарышы абдан маанилүү. Бул эл аралык долбоорлор университетте заманбап технологияларды жана билим берүүдө инновацияларды колдоого багытталган. 2022 жылдын ноябрь айында евро биримдиктин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн элчиси Мэрилин Йозефсон Ошмуга келген. Ал университеттин ректору Кудайберди Кожобеков окутуучулар, студенттер Европа биримдиги тарабынан каржыланган Диги Конуш жана Enactus долбоорунун өкүлдөрү менен жолуккан. Мээрим Айтмаматова, Нурсултан Бакай уулу, Ошму жаңылыктары.